Салам алейкум, урматты телегөрүүчүлөр. Сиздердин назарыңыздарда Эл билсин автордук аналитикалык программасынын кезектеги чыгарылышы. Биз бүгүн Ош облусунун Өзгөн районуна караштуу Чаңгет айылында 30 жылдан бери агартуу тармагында иштеп келе жаткан Базаралы Каратаевдин аянычтуу тагдыры жөнүндө кеп кылмакчыбыз. Андыктан бизден алыстаңыздар. Şu arızdanın bakan yeri kalmadı. 2 yıldan beri sırkan duruyor. Öyle bir gömül bölgen adam yok. Akırı bir çındıklı söylüyor. Zakonda düşünenler var mı kendisi? Çındıklı'nın bölgenin bugün büt kırgız uksunda geldim. Beş yıldan beri hakikat izdep, kakpagan eşigi kalbay, azap tartıp kelatkan özgöndük karapayım mugalim Базаралы Каратаев, Республикабыздын түштүк аймагына болгон иш сапарыбызда бизге жолугуп, чындыктын үнүн жалпы коомчулукка, Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Шарипович Жээнбековго жеткирүүгө жардам берүүбүздү суранып мындай дейт. 30 жылдык педагогикалык стажымда 8 жыл катардагы мугалим, 2 жыл окуу бөлүм башчысы, 20 жылга жакын мектеп директору катары эмгектендим. Эл агартуунун натыйжелери менен эмгектерим Мекен милдети китебине чыгарылып, иш тажрыйбам жайылган, жайылтылган айылдык мугалиммин. Мен мамлекеттин казынасынан 1 сом акча жебей, мамлекет менден 1 сом зыян тартпай, жок эле акчага 7 жолу сот болуп, азыр өз элимде, өз жеримде кугум тебелен аргасынан жүрөм. Кылмыш иш Чаңгет айыл өкмөтүнө 2015 жылы аудиттик текшерүүдөн козголгон. 140,590 сомго. Бул козголгон 140,590 сомдун 122,590 сомун айыл өкмөттүн башчылары кызматкерлери изи жок жок кылып, мен алган 18,000 сомдон 18 тыйын жебесем, мага карата берене коюлуп, 6 жылга эркинен ажыратылып, 2 жылга сыноо мөөнөтү белгиленип, көчөдө эл топтошкон жайларга барбоого түндөсү көчөдө жүрбөөгө, башка жака кетпөөгө милдеттендирилип, үйүм камакка алынып, 400,000 сомго айыпка салынып, 7 жолу сот болду. Ар бир сүйлөгөн сөзүн документалдуу фактылар менен бекемдеп, чындыкты бир карызгөй коррупциялык топ муунтуп атат. Ошол чындык элге, эл башында турган мамлекет башчыларга жетпей калбасын. Акыры бир акыйкат үчүн күйгөн адам бардыр. Эч ким укпаса, эч болбосо эл билсин биздин коомдо эмне болуп жатканын деп сөзүн улады. Мени Кенжебаев Ош областык прокуратура бөлүмүнүн тергөөчүсү Кенжебаев тынчтык тергеген. Ал тергөө учурунда мен аркама түшүп кайта-кайта оозго алгыс сөздөр менен, маданиятсыз сөздөр менен сөгүнүп атыр, азыр каматам сизди. Конвойду чыгарам деп атып, кол кой десе мен баягы мугалим болуп айылда иштеп жүрүп, юридикалык билимим жоктугунан мен кол коюп коюп, мен акча жебегенден кийин сотко барганда мен актайт деп. Ошо менен сотко келгенде сот деле Козуев 2015 жылы 16 декабрда сот болду Өзгөн районунун сотунда. Сот Козуев өзүнүн кабинетинде соттон алдын сүйлөшкөн сүйлөштүк. Агай бардыгыбызды агай мугалим окуткан, сиз 1 сом акча жеепсиз, сиз акталасыз дегенден мен сот күнү соттун залына кирбей, кийимин кийбей, балкасын албай эле кабинетинде сүйлөшүп отуруп чечимдерди, өкүмдөрдү айтып-айтып кайра алып кемитип окуду. Өкүмдү качан бересиздер десем, өкүмдү кийин беребиз деди. Ошол боюнча өкүмдү мен алганым жок. Өкүмдү почта аркылуу дагы жөнөтүлгөн жок. Мен камалганын билгеним жок. Качан мен мугалимден бошотулганда анан өзүмө камалганын билип жүрөм. Анткени Ош областында кассациялык, апелляциялык арыз жазылбаса деле Ош областык соту мени карап, мени камап койуптур. Ошо Өзгөн районундагы 6 жылга камакты. Анан мугалимдиктен бошогондо анан мен соттолгонун билип, Ош арызданайын десем, Ошто өкүм чыгып калыптыр, республикага арызданышым керек дегенден жогорку сотко 20,000 сом акча адвокатка төлөп, Ошто Бишкекте каралдым. 2016 жылы 4 октябрда жогорку сотто каралды. Ак ийлет сынбайт деген сөз бар. Менин күнөөм Өзгөн районунун Чаңгет айыл өкмөтүнүн башчылыгына талапкерлигимди койгонумда болуп калды. Мени өкмөт башчы кылбасын айласын издеп, карандай доома тартып, кара балээге калтырып отурушат деп буларга токтолду. Чаңгетке козголгон, өкмөткө козголгон 140,590 сом акчадан 67,300 бензинге деп алып жок кылып койгон. 15,500 жасалма чапан деп документ жасап аны жок кылган. 2 жолу 7,400 14,800 сом акчаны дагы жок кылган. Жалпы өзгөчө кырдаалдар бөлүмү Адис Ормонов Мадаминеко 97,600 сом акчаны жок кылган. Ошол экөөнү
Данияр Ахматов остеохондроз оорусу менен ооругандыгына байланыштуу сурак кыла албадык деп кыскартып койгон. Мады Ормонов да жалгандан кыскартып койгон. Мен мугалим катары токтомдун баарын окусам, токтомдун мазмуну менен токтомдун этеги туура келбейт. Чаңгет Айлөкөттүн башчы милдетин аткаруучу Максат Али Ниязов 24990 сомго акчаны чыгыштап, акчаны өз убагында көзөмөлдөгөн деп статьялар коюлуп келип эле токтомго келгенде, Чаңгет Айлөкөттүн башчы милдетин аткаруучу деп жогорку билимдүү эмес өкмөттө салыкчы Талаа Ниязовду эки жолу токтомдо туура эмес көрсөтүп жазган. Мен ошол прокуратурадагы алган тийиштүү далил кагаздардын негизинде айттым. Эки токтом ошентип бузулган, үчүнчүсү өзгөндөгү базардагы бухгалтер эсепчилерди Ахмадалиева, Закирбаев дегендерди прокурор тергөөчү Кенжебаев Чаңгет айыл өкмөтүнүн башчы милдетин аткаруучу деп өтө ката жазган, бул жалгандан жазган. Ал Ахмадалиева менен Закирбаевтер мен айылдык кеңештин 4 жолку депутат катары Чаңгетке жашамак тургай бут басып барбагандар. Ошентип булар 5 токтомду жалгандан жазып, мени кароолоо маселесинде жасалма тергөө жүргүзүп, жасалма соттолгондугун мен кагаздар менен далилдеп мугалим катары окуп көрдүм. 2014 жылы Чаңгет айыл өкмөтүнүн бухгалтериясынан мектепке керектүү буюм тайым сатып алуу үчүн 18 миң сомго кол коюп 8 миң сомун алганмын. Калган 10 миң сомун Чаңгет айыл өкмөтүнүн финансы экономика бөлүмүнүн башчысы Мирлан Мамытов кийинчерээк берем деп алып калып бербей койгон. Мен өзүм алган 8 миң сомдун отчетун тиешелүү документтер менен так өткөрүп бергенмин. 10 миң сомду Базарали Каратаевга бербей алып калганым чындык деп Мирлан Мамытов 2015 жылы 10 ноябрда РСК банкка номер 147 15 439 кылмыш иши боюнча аныкталган зыянды төлөп берген. Менин эч кандай күнөөм жок экенине карабай, Өзгөн райондук сотунун судьясы Козуев кылмыш жоопкерчилигине тартып, мени 400 000 сом айыпка кириптер кылып, 6 жылга эркиндигимен ажыратып салды дейт. Мыйзам бузуулар боюнча адвокат болуп башкы прокуратурага, президенттик аппаратка жаздым. Кыргыз туусу гезитке жаздым. Кайрылдым. Алиби гезитине жаздым, Ачык саясат гезитине жаздым, Ордо гезитине жаздым. Бирок баардык жерде менин документ далилдүү кагаздар менен жаздым, эч кандай жыйынтык чыкпады. Мына 2018 жылдын 8 февралындагы президентибиз Сооронбай Шариповичтин күч органдарына кайрылууда айтылып аткандары мен эле айтылып аткандай сезилди да. Мен бир гана ишеничим ушу: коррупцияны жалпы эл жапа тырмак көтөрүлүп киришпесек, мына коррупция биздин айылда биз көзүбүз менен көрүп турам. Мен мындай болуп камалып көчөдө калам деп бир да ойлогон эмесмин. Президентибиз Сооронбай Шарипович коррупцияны эң туура убагында ишти баштады. Мен иштеп жүргөндө бир да эскертүү сөгүш албай, бир сом акча жебей, 18 миң сомдон 18 тыйын жебей ушундай Кенжебаев прокурор менен соттордун айынан мен ушинтип жапа чегип жүрөм. Биздин иш сапары менен Өзгөнгө барганыбызды уккан Чаңгеттин эли алдыбызды утурлай тосуп чыгып, сакалдуулашып кезек менен бул окуя боюнча өз пикирлерин мындайча билдиришти. Курманбек Кадырбеков деген бир өкмөт болду. Ушундан кийин эшек менен иттен башкасынын баардыгы өкмөт болуп атат азыр. Чындыктын мынабул Базарбай Каратаевдин талабын талашайын деп келгеним жок мен берге. Чындыктын өлгөнүн бүгүн бүт кыргыз уксун деп келдим. Республиканын башында турган президент ажообуз дагы билиш керек муну. Коррупцияны жок кылам деди, биз гавына сүйүнүп сөзүнө ишенип отурабыз. Бирок коррупцияны кандай кылып жоготуп атасыңар деп бир ооз сурап койбой атат ушул жакта. Айыл кыштактардагы майда коррупционерлер карапайым элдин канын сорып бүтмөй болду. Буларга катуу чара колдонбосо, караламан элдин мамлекеттик бийликке болгон ишенимин күнөткөн сайын солгундатып баратат, дейт Төлөгөн Аксакал. Коррупцияны кылган адамдар куддошо жогору жака чейин себет жеткиришет. Болбосо мынолор камалыш керек болчу. Мына айыл өкмөттө мына ушул жигит 18 миң сом акчаны жеп койду деп жалган жарлыкты тагышкан. 18 миң сомдун документтери бар экен, ал мектепке, ал ошо мектептеги ашканага жумшагамын деген документтерин көргөнбүз биз. Бул президентке чейин барды. Президентке арызын тапшырып келди, президент Өзгөндүн прокурорына билдирүү жөнөттү. Ушунун жообун мага тактап, аныктап бергиле десе, бул прокурорлор эми күчөндөй турушат. Бул эмне деген сөз? Президентти токотпогону. Азыр кимдер гана мамлекеттик бийликте иштебей жатат?
татыктуу кадрлар сыртта калып, кайдагы бир кудайдан жоо качкандар бийлик бутактарына кирип алды. Мыкты кадрлар келип аймактарды өнүктүрбөсө, анан кантип мамлекет өнүксүн деп кейип отурат элеттиктер. Бул баланын куугунтук болушунун себеби өкмөткө жарактуу кадр ушул эле. Ушул бизден келип ордубузду алып коет дегендей кылышып туруп, мунушундай акыбалга алып келишти. Ошол Чангеттин ошол убактагы өкмөтү Төрө Эшишев деген болгон. Азыр ошол жерде спикер болуп иштеп атат. Ал акимдин досу эле. Ошонун коюн, ошонун торпогун баккан досу эле. Билими жок бала болчу. Ошол ким акимге жакса, ким жакшы мактаса, ким жасакерликти кыйын кылган болсо, айылды эсептебей туруп ошол жерге ошону отургузуп коюшат экен. Муратали Паэзов аксакалдын сөзүнө назар салсак, акыйкат борборду эле болбосо, айыл кыштактарда калбады балдарым деп кейи. Шуу арыздарым баган жери калбады. 2-3 жылдан бери чуркап жүрөт. Бир көңүл бөлгөн адам жок. Акыры бир чындыкты сүйлөгөн, законду түшүнгөндөр бар экен дейсиң. Сооронбай жакшы иш козгоду, бирок коррупцияны жогортон баштады. Бул райондо айылдан башташ керек эле. Көңүл бөлбөй атат. Өзү чындык барбы экен деп кетесиң да, чындык барбы өзү? Бир сом пул жебесе, 20 жыл директор болуп иштеди. Эл агартуунун отличниги. Бул ылай кылып эле тебеледи го муну. Ал эми Базаралы Каратаевди окуткан мугалими Зеби Абакирова соттун чечимине нааразы экенин айтып өз пикирин билдирди. Жаш маалынан эле окуп жүргөн учурунда аябай тартиптүү документке так ушундай бала эле да. Бир тапшырма берсең ошол тапшырманы мына өзүмүн каалоомун жогору аткарган бала эле. Анан кийин иштеп калды, жакшы иштеди. Мына жогорудагылар айтмакчы, олимпиадаларга чыгарды балдарды, жарыштарга. Эми ушул иштеген эмгегинин натыйжасы болуп эл агартуунун отличнигин алган көптөгөн грамота эмелер бар да. Эми ушунуга деле карабай, ушу эл агартуунун отличниги деген наам деле бул чоң эле наам да биз мугалимдер үчүн. Ушуга карабай, ушу баланы жөн жерден эле ушу караланып канча жылдан бери аябай кыйналды. Мына соттордун чыгарган эмелерине, чечимдерине мен деле каршымын. Анан ушу Сооронбай агайга эле деп коеюнчу. Агайга эгерде ушул силердин эмелери жетип калса айтат элем, биз чын дилибизден ушул кишини иштейт жакшы деп ишеним менен көрсөткөнбүз. Бардыгыбыз айыл боюнча ушул балада жүгүртүп ушинтип шайлаганбыз. Ушундай маселелерди карап, ушул баланы бир акталышына бир жардам берип койсо, ушу агайга өтө чоң ыраазы болот элек да. Айылдаштары Санавар Абдикеримова менен Таалайбек Исраиловдор да Базаралы Каратаевдин бейкүнөө сот жообуна тартылганына нааразычылыктарын билдиришти. Ушу Базарбайды айтмакмын, 20 жылдан бери аябай жакшы иштеди бул бала. Бул жок жерден карала эле бул баланычы. Бул бала техника жетишпеген маалда мен бир гана нерсени көп айтам ар дайым. Техника жетишпеген мезгилдерде ат менен тонду кийип алып кышта, кыштын күндөрү, кычыраган кыштын күндөрү суукта мына биздин Оелма деген жолубуз бар, ошону менен ашып Шорбашат айылына барып, ал жерден тууган издеп, тааныш издеп, мен ата энем үйүнө чейин барып, атын байлап, отун салып, ал жерден тамагын тойгозуп, чогулушка жетейин, мен мына мектепти куруп атам, мен мына спорт зал салып атам. Ушундай кыйынчылыктарды иштеди бул балачы. Бул баланын эмге аябай көп. Бул баланы жок жерден азыр муну каралап атат. Бул баланы мен кыскача айтмакмын, кайрадан келип ордуна иштешини каалайбыз биз ата энелер, айыл, эли, бардыгыбыз ушу баланы колдойбуз да. Ушу 20-30 жыл мектепте иштеди, айыл өкмөттө бир канча жолу депутаттыкта турду иштеп, анан аягында ушу болор болбос тыйын үчүн ушундай кылып өкмөт ушундай кылып каралап койгон ушу прокурорлор сот тарабынан ушул жүдө элге жагымсыз иш болуп калды да. Ушу биздин мына ушу карапайым элдин үнү ушу жогору жактыктарга жетпей атканына биз өкүнүп, мына 3-4 жыл кетип атат, жүдө өкүнүп, ушунун көз жашы дагы бир күн токтоп калар. Бул чындык
Бир күн чыгар, чыркырап эле жердин түбүндө жата бербе, бир күн чыгар эми. Ушу биз жогору жактардан суранат элек ушу. Жакшы калыс чачып берсе эле биз ыраазы элек ушу. Бала жакшы өзүнүн ишине так. Адамдын көңүлүн калтырбаган кичипейил баланы. Чоңалайлык революционер Абдулмухаммад Кутбидинов аксакалда бүгүнкү коррупционерлер менен кантип күрөшүү керек деген маселени көтөрүп мындай дейт. Бул Базарали Каратаевдин иши боюнча YouTube'тан тааныштым мен. Биринчи мен Атамбаевтан кичине сүйлөп кетсем болобу сиздерден? Атамбаев бизге падыша болуп келгенден бери Кыргызстанда эч бир тынчылык дагы бир жакырчылыкка айланды Кыргызстан. Себеп кендердин бардыгына ар жака берди. Кендерден Кыргызстанга пайда түшкөн жок. Өзүнүн мына койгон премьер-министрлери бүгүнкү күндө коррупция боюнча камалып бардыгына 111 миллионду азыр мынакей мойнуга коюп мойнуга албай жатат. Атамбаев өзү негизи башында жегич болгон да булчу. Падыша бизге ошондой келгенде өзүнүн койгон адамдары айыл өкмөткө чейин ошол жегичтерди койгон. Мына мисалы үчүн Каратаев азыр ошол жерде мектеп жакке ашкана салыптыр. 30 жыл мугалимдик кылыптыр. Эл агартуунун отличниги болуптур. Анан муну жөн жерден каралаган Атамбаевдин ошол койгон прокурорлору, ошол соттору жок жерден элди кыйнаганы токтоткон. Азыр мисалы үчүн бүгүнкү күндө Сооронбай Шарипович өзү айтты. Мен деди, бир тууганым болобу, акам болобу, үкам болобу, атам болобу, ким болот, коррупцияны жедиби жооп берет деген. Ошол адамдар, муну каралаган адамдар жооп бериш керек. Бул акталыш керек. Базарали Каратаевдин окуучусу Жылдызбек Арыкбаев укук коргоо органдарынын мыйзамсыз иш аракеттерине таң калганын жашырбай, акыйкаттыкты издеп келгенин айтып берди. Ушул агайымы эч жок жерден эле болбогон акча үчүн каралап, сотто, прокуратурага ушундай жоопкерчиликке тартып кыйнаганынан мен дагы ушул акыйкатты, чындыкты айтайын деп ушул жерге келип отурам. 3 күн болду ушул телебөрү барат экен дегенине угуп, атайын өзүм Москвадан учуп келдим. Фин полициясы барып, үйүн кыдырып текшериптир. Обл начальник прокуратура барып, атты кайдан алып миндиң деп буну кыйнаптыр. Мен өзүм чындыкты айтайын деп ушул жерге келгенмин. Мен ушул агайым ар жактан жазып, ар жактан эме кылганынан ушул кыйнап жүргөнүнөн эл аралашып жүргөн агайым аты жок жөө калбасын деп Москвада ак эмгек менен дворда иштеп жүрүп 100 000 сомго ат алып мингизсем ушундагы көрө албастык кылып суратышыптыр. Мен ошону чындыкты айтып коеюн деп келдим ушул жерге. Ушул иштин акыйкаттуулугун соттор менен талашып, Базарали Каратаев менен бирдикте чындык издеп келаткан адвокат Аматжан Усеновго сөз кезегин берсек. Ар бир учурда өзүнүн жасаган кылмышына жараша адамдын өздүгү эске алынат. Мурда жасаган иши мамлекеттик кызматкер болсо мамлекетке жасаган иши, башка жөнөкөй иши болсо иши кылса элге кандай кызмат кылгандыгы жөнүндө, мурда мунун сыйлары жөнүндө, сыйлангандыгы жөнүндө бүт баары эске алынат да. Ошон үчүн бизде закондо көрсөтүлүп койгон ордоочулук жана жеңилдетүү жагдайлар депчи. Ошондо бул кишинин өздүгүн эске алып, ошол эле учурда баягы бунун айыбы кызгандан кийин сот деген сот гумандуу болуш керек да негизичи көбүнчө. А негедир өтө оор жаза берип койгон. Бул жазанын өзү негизинен эми ушу 18 миң үчүн 400 миң сом мамлекетке айып пул төлөө деген бул өтө эле оор да. Соттон толук негиз бар эле. Негиз бар эле. Акчасы баарды ордуна коюлуп атат. Бир тыйын өзүнө сиңирип алгандыгы жөнүндө эч кандай далил жок. Баардыгы ачык болуп атат. Өзүн эске алып туруп жөн эле кыскартып эле койсо болмок. Жаңачылган жагдай боюнча бул кылмыш ишин кайра карап, тыкыр иликтеп чыкса, укук коргоо кызматкерлери, соттор мыйзам жоопкерчилигине толук тартылууга тийиш. Анткени бул кылмыш ишин тергөөдө тергөөчүлөр тарабынан, соттук териштирүүлөрдө соттор тарабынан одоно мыйзам бузууларга абдан көп жол берилген, дейт адвокат Аматжан Усенов. Азыр дагы эле жөнөкөй адамдардын патентин жабыштырышып ошо өкмөттүн кызматкерлери. Анан кийин келип, кийин тергөөчү келип туруп силерден сураганда булар андай чапан саткан эмеспи деп көрсөтмө беришкен да. Аны эми булардын базарда иштегендердин ал жерде чындыгында тиешеси жокту. Анан патент каяктан десе, биз патентти ар бир адамга беришибиз мүмкүн деген мааниде, анан кийин ошолордун үстүнөн кыскартабыз деп, а токтомдо болсо мурдагы айыл өкмөтүнүн башчысы
Ахмад Алиева, Дайбир фамилияды кошуп, жазып атышпайбы? Көрсөтүп атышпайбы? Бул өзү негизсизди. Мен жана айтып өтпөдүмбү? Токтомдо баардык нерсе бул адамдын тагдырына болгон тиешеси бар юрдукалык актыда. Анан ошол актыга ушундай нерселерди киргизип атпайбы? Бул өзү ал өкмөттү иштебесе таптакыр. Ал жакта даже чаңгет айылын көрүшпөсө, анан ошол адамдарды алып келип туруп бул жака кошуп атышпайбы? Жана айтып өтпөдүмбү? Ушунун өзү дагы жаңылышылган жагдай боюнча кылмышты кайрадан тергөө жөнөтүүгө негиз боло алмак. Мына урматтуу көрөрмандар, уур качты кармагыла деп, уур жүрөт кыйкырып деген ушул белем. Өзгөн райондук сотунда гана ушундай көрүнүш дейин десең, өзгөн райондук сотунун ушул эле чечимин эч өзгөртүүсүз Ош облустук соту да, Кыргыз Республикасынын жогорку соту да күчүндө калтырып жатат. Мамлекеттик казынага 97600 сом зыян келтирген Өзгөн районунун Чангет айыл өкмөтүнүн башчысы Акматов Данияр Нурматовичти кылмыш жаза жоопкерчилигине тартуу мөөнөтү эскиргендигине байланыштуу деген жүйө менен Өзгөн райондук сотунун судьясы Сарбаев кылмыш жаза жоопкерчилигинен бошотуп, ал эми 18000 сом акча каражатын Чангет айыл өкмөтүнүн финансы экономика бөлүмүнүн башчысы Мирлан Мамутов менен алдын ала сүйлөшүп алып, өз пайдасына ыйгарып алууну көздөгөн деген шек саноо менен Базарали Каратаевди Өзгөн райондук сотунун судьясы Козыев 400000 сом айыпка кириптер кылып, 6 жылга эркиндигинен ажыратканы акылга сыйбаган иш болгон. Анан да Кыргыз Республикасынын башкы прокуратурасынын тергөө башкармалыгынын Ош облусу боюнча тергөө бөлүмүнүн ага тергөөчүсү Кенжебаевдин, Өзгөн районунун Чангет айыл өкмөтүнүн башчысы Акматов Данияр Нурматовичтин кылмыш ишин остеохондроз оорусу менен ооругандыгына байланыштуу деген шылтоо менен өндүрүштөн өзүнчө бөлүп тергегенин кандай түшүнүүгө болот? Бул иштин мыйзамдуулугун Кыргыз Республикасынын башкы прокуратурасы көзөмөлгө алып, сот бийлиги акыйкат чечим чыгарбаса, карапайым элдин сотторго болгон нааразычылыгы күн өткөн сайын күчөп барат. Чындап эле аксакалдар айткандай, коррупция менен күрөштү аймактардан баштасак, мүмкүн ошондо тамыры кыркылар беле деген пикир жаралат. Ушуну менен эл билсин автордук аналитикалык программасынын кезектеги чыгарылышы соңуна чыкты. Сиздер менен мен Бакбурбек Аленов бирге болдум. Саламатта калыңыздар.